Ассалам алейкум. Бул Спринтер, жылы 98-жылкы, двухскат, дубль кабина, мотору 2.9 TDI, родной мотор, жакшы. Кузовдун, борттун узундугу эки 3.60, 3.60. Мына бул тент менен да кылса болот, документте тент ойдо болуп түшкөн. И могул жерден тенттин темирини алып койсо дагы болот. Машина абалы жакшы, эч кандай ремонт деле талап кылбайт. Борт бийик, мынакей багаж. Бул жака чөп сөп жыйганга да, запасканы байлалганга место бар үстүндө, ага лестницасы бар. Салон деле таза. Баасын айта турган болсок, бунун баасы ошо 10,5дын тегерегинде, сүйлөшөбүз. Негизинен базарда азыр 11,7 деп коюп койгонбуз, сүйлөшөбүз. Жеңил машиналарга же малга варианттар карайбыз. Бул жагы болсо салону, мынакей бул жер эки сиденья өз өзүнчө, аркага өтүш үчүн откидной. Бул мындай жылат, бунусу монтип жылат, бул жака аркага өткөрүп жибересиздер бул жака. Аркасы төрт киши, документ жети кишилик.